сабак. Саламатсыңар бу сүйүктүү окуучуларым. Кутмандуу күнүңөр менен. Кайрадан экран аркылуу математика сабагын улантабыз. Сабакка керектүү окуу куралдарыңарды даярдап алдыңарбы? Даяр болсоңор, сабагыбызды баштайлы. Бил менен күчүк табышмактуу сөз жашырышкан. Ал сөздү табыш үчүн бил менен күчүктүн тапшырмаларын туура аткарышыбыз керек. Билдин тапшырмасын карап көрөлү. Бизге чынжырча эсеп берилген. Эсептин жыйынтыгы 10 болуш керек. Ортосунан түшүп калган санды табышыбыз керек. Канакей, ким тапкыч? Ким тапты? Туура, Азаматсың. Кайсы сан экен? 4. Текшеребиз. 9 кемитилген 5 барабар 4. 4 менен 6'нын суммасы барабар 10. Туура, жыйынтыгы 10 болду. Эми күчүктүн тапшырмасын кичине тата ал. Бул эсепте бош торчолорго жыйынтыгы 10 болушу үчүн кошуу жана кемитүү белгилерин туура коюшуңар керек. Чыгарып баштадык. Кайерге кайсы белгилерди койдуңар? Ким бүттү? Туура таптыңар. Кошуу, кошуу жана кемитүү белгисин койсок, жыйынтык 10 болот. Текшеребиз. 5 кошулган 3, кошулган 3, кемитилген 1, барабар 10 болобу? Туура. 5ке 3 тогушсок 8, 8ге 3 тогушсок 11, 11ден 1ди кемитсек 10 болот. Туура таптык. Жашырылган сөз кайсы сөз экен? Көп. Кийинки тапшырманы аткарабыз. Базарга барып балык жана буюмдарды сатып алабыз. Баалары бизге белгилүү. Сатып алыш үчүн канча акча төлөөрүбүздү табышыбыз керек. Балык 5 сом, топ 3 сом, шляпа 7 сом болсо, балык менен топко канча акча төлөйбүз? Абдан туура. 8 сом төлөйбүз. Шляпа менен балык үчүн 12 сом төлөйт экенбиз. Туурабы, балдар? Азаматсыңар. Эмне деген сөз ачылды? Бурчтуктар. Биздин бүгүн көтө турган темабыз көп бурчтуктар. Биз бүгүн сабакта көп бурчтук кантип пайда болгондугу жөнүндө чоңойгабыз. Көп бурч түшүнүгү менен таанышабыз. Көп бурчтуктарды айырмалаганды, чийгенди жана көп бурчтуктардын аталыштарын үйрөнөбүз. Көп бурчтуктардын окшоштуктарын, айырмачылыктарын салыштырабыз. Анда жоңоку көңүл буралы. Илгери өткөн заманда эки бүртүган жашаган экен. Бирөөнүн аты үч бурчтук, экинчиси квадрат. Улуусу квадрат, ак көңүл шайыр экен. Кичүүсү үч бурчтук, чүрүшкөн урушчаак түнт болуптур. Улуу агасы бир күнү сурайт. Эмне мынча капаланасың? Ачыгын айт. Анда үч бурчтук. Сен менден кененсиң, чоңсуң. Бурчум меники 3 эле, а сеники 4. Кантип капа болбойм? Деп ыйлайт. Анда улуу агасы күлүмсүрөп, жай түшүндүрөт. Мен улуумун,
ошондуктан кенен чоңму. Сен да чоңуюсуң. Кичине кое тургун десе, тескери карап жактырбай мурчуят. Түн үчүндө акырын жылып, уктап жаткан байкесине барды. Байкесинин бурчтарын кайчы менен кесип салды. Байкесине бейпил түн каалады. Жатаарда төрт бурчун болсо, ойгонсоң бурчу жок каласың деп, элестетип куанып жыргады. Эртең менен ойгонуп кичүүсү байкесинин бурчтарына көңүл бурду. Байкесинин бурчтары төрт эмес, көп бурч болуп калганын көрүп, таң калып карап турду. Өз күнөөсүн мойнуна алды. Кечирим сурап байкесинин канча бурчтук болуп калганын сурады. Балдар, байкеси канча бурчтук болуп калды? Ким санады? Келгиле анда чогуу санайлы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Канча бурчтук болуп калыптыр? Туура айтасыңар, 8 бурчтук болуп калды. Ошентип кабагы ачылбаган урушчак 3 бурчтуктун айынан көп бурчтук пайда болуптур. Агасынан кечирим сурап, ак көңүл, шайыр 3 бурчтук болуп калыптыр. Силер да урушчак болбогула, ак көңүл, шайыр болуп өскүлө. Балдар, жомок жактыбы? Анда сабагыбызды уланталы. Менин 3 жагым, 3 чокум, 3 бурчум бар. Мен кандай фигурамын? Деген суроо бериптир. Бул кайсы фигура деп ойлойсуңар? 3 бурчу, 3 чокусу, 3 жагы бар экен. Туура, биздин ак көңүл 3 бурчтугубуз. Кийинки тапшырмабыз. Көп бурчтуктарды кантип чийебиз? Көп бурчтук чийиш абдан эле оңой, жеңил. Ал үчүн барактын бетине бир нече чекиттерди белгилеп алабыз. Канча чекит белгиледик? 5 чекит белгиледик. Андан кийин сызгычтын жардамы менен чекиттерди кесинделер менен туташтырабыз. Туюк, сынык сызабыз. Канча кесинде сыздык? Туура, 5 кесинде сыздык. Анда бул фигура эмне деп аталат? Туура айтасыңар, 5 бурчтук. Эмне үчүн 5 бурчтук? Себеби 5 бурчу бар. Кийинки тапшырмабызды карап көрөлү. Көп бурчтуктун канча чокусу, жагы жана бурчу болот? Аны билиш үчүн бизге берилген фигуранын бурчтарын санап көрөлү. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Канча бурчу бар экен? Туура, 7. Эми жактарын санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жактары да 7 экен. Эми эмнесин санайбыз? Туура, чокуларын санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чокулары да 7 болду.
Бул анда канча бурчтук? 7 бурчтук. Демек, көп бурчтукта канча бурч болсо, ошончо жагы жана ошончо чокусу болот. 3 бурчтуктун 3 бурч болот. Ошондуктан 3 бурчтук деп аталат. 7 бурч болсо эмне деп аталат? Туура 7 бурчтук деп аталат. Бизге бир нече фигуралар берилген. Алар 4 бурчтуктар, 3 бурчтук жана 6 бурчтуктар. Бул фигуралардын кандай окшоштуктары бар? Туура, бардык фигуралардын бурчтары, жактары, чокулары бар. Бардыгы тең, туюк, сынык, сызык. Экранда көрсөтүлгөн фигуралардын кандай айырмачылыктары бар? Мына ошого токтололу. Биринчи түстөрү ар түрдүү. Бурчтарынын саны ар кандай. Булардын канча бурчу бар? Туура 3 бурч бар. Булар 3 бурчтуктар. А булардын бурчтары канча? Туура айтасыңар, 4-төө. Демек, булар канча бурчтуктар? Туура 4 бурчтуктар. Ал эми булар канча бурчтуктар? Ооба, 5 жана 6 бурчтуктар. Эмне үчүн? Туура айтасыңар, булардын 5 бурчу жана 6 бурчу бар. Бул фигуралар көп бурчтуктар боло алышабы? Жок, боло алышпайт. Эмне үчүн? Туура айтасыңар, бул фигуралардын бурчу жок. Ошондуктан булар көп бурчтуктарга кирбейт. Фигуралардын айырмачылыктары түшүнүктүү болдубу? Балдар, анда көп бурчтуктардын канча түрү бар деп ойлойсуңар? Көп бурчтуктар төмөндөгүдөй түрлөргө бөлүнөт. 3 бурчтуктар. 3 бурчтук. Бул 3 чокусу, 3 жагы, 3 бурчу бар көп бурчтук. 4 бурчтуктар. 4 бурчтук. Бул 4 чокусу, 4 жагы, 4 бурчу бар көп бурчтук. 5 бурчтуктар. 5 бурчтук. Бул 5 чокусу, 5 жагы, 5 бурчу бар көп бурчтук. Көп бурчтуктун түрлөрү бурчтарынын санына жараша бөлүнөт. Кийинки тапшырмабыз. Бул кандай фигура? Бир нече чекиттерди белгилеп алабыз. Бул чекиттерди кесинделер менен туташтырабыз. Кандай фигура пайда болду? Бул фигура эмне деп аталат? Туура таптың азаматсың. 7 бурчтук деп аталат. Эмне үчүн? Себеби 7 бурчу бар. Эми көп бурчтуктарга аныктама берели. Көп бурчтук бул геометриялык фигура. Эмнелерден түзүлөт? Туюк, сынык, сызыктардан түзүлөт. Бардык туюк, сынык, сызыктар көп бурчтуктар болушат. Балдар, азаматсыңар, абдан жакшы иштедиңер. Анда сабагыбызды жыйынтыктайлы. Эмнелерди билдик? Көп бурчтук деген эмне экенин, түзүлүштөрүн, аталыштарын,
бөлүнүштөрүн билдик. Эмнени үйрөндүк? Көп бурчтуктарды чегенде айырмаларын, окшоштуктарын тапканды үйрөндүк. Ушуну менен бүгүнкү сабагымды аяктайм. Күн нурундай тегиз чачыраган, мээримдүү балдар болушуңарга тилектешмин. Ар бир күнүңөр көңүлдүү болсун, саламатта калгыла.